Биздин пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. Сетевой маркетингдеги бизнес боюнча адамдардын 23 стандарттуу кооптонуулары. Бул кымбат, бул мен үчүн эмес, адамдарды кайдан табам? Бул пирамида. Жана башка ушул сыяктууларды билесизби? Сиз чындап эле туура ойлондуңуз. Мунун баары кооптонуулар жана бул кооптонуулардын үстүнөн сиз ийгиликтүү иш алып бара аласыз. Потенциалдуу дистрибьютордун кооптонууларына жана шектенүүлөрүнө сиз кандай мамиле жасооңузга болот? Эмне үчүн андай кооптонуулар пайда болот жана мындай учурда кандай кабыл алуу керек? Адамдын артында жашырынып жаткан муктаждыктарын, кызыкчылыгын, умтулууларын кантип аныктоого болот? Товарды бир жолу сатуу үчүн жакшы упаковка жетиштүү. Бирок товарды бир канча жолу сатуу үчүн ал товар сапаттуу болуусу керек. Сильвия Чиз, Бельгия журналистикасы. Клиенттердин кооптонуулары, суроолор, жашыруун суроолор, мүмкүн болгон себептер, дистрибьютордун эффективдүү эмес реакциясы, дистрибьютордун эффективдүү реакциясы. Биринчи суроо. Бул сетевой маркетинг оюн бекемдегиси келет. Бул сетевой маркетингби? Суроо. Мүмкүн болгон себептер. Мени алдап кетпейби? Башкаларга олуттуу эмес көрүнүүдөн, күлкү болуудан, алданып калуудан коркуу сезими. Сетевой маркетингдеги мурдагы болгон негативдүү опыт жана таанышуусу. Туура эмес жооптор. Суроодон жоопко болуп кетүүсү жана коргонуучу реакцияга өтүү. А эмне үчүн сиз сетевой маркетингди жактырбайсыз? Мунун эмнеси жаман жана башка ушул сыяктуу. Туура жооптор. Ооба, бул сетевой маркетинг. Айтыңызчы, сиз мурда сетевой маркетингде эмгектенип көрдүңүз беле? Ооба, бул сетевой маркетинг. Айтыңызчы, сиз эмне үчүн бул жөнүндө сурадыңыз? Экинчи суроо. Бул пирамида? Алданып калам деп кооптонуу, жаңы таанышка болгон ишенимдин жоктугу, керектөөсү аныкталган эмес. Бизнестин өзгөчөлүктөрүн, масштабын, тереңдигин, түшүнбөөчүлүгү жана билбегендиги. Туура эмес жооптор. Пирамида бул аң сезимге туруктуу фигура. Мамлекет, армия, дин жана башка ушул сыяктуулар пирамиданын принцибине негизделген. Жок, бул пирамида эмес, бул таза жана легалдуу бизнес. Мисалдарды, далилдөөлөрдү келтирүү жана башка. Туура жооп. Мага түшүнүүгө жардам бериңизчи. Эмне үчүн сиз бул бизнести пирамида деп ойлойсуз? Бул суроону козгогонуңуз абдан жакшы болду. Келиңиз, кеңири талкуулап көрөлү. Мага түшүнүүгө жардам бериңизчи. Сиз эмнени пирамида деп ойлойсуз? Суроо. Бул жерге ким биринчи келсе, ошол гана акча иштеп табат. Коркунуч. А мен дагы акча иштеп тапсам болобу? Акча табууга болгон мүмкүнчүлүктөрдү көрүүгө болгон каалоосу, ийгиликсиз, кедей болуп калууга болгон коркунуч, өзүнө ишенбөөчүлүк, керектөөсү аныкталган эмес. Туура эмес жооптор. Кооптонуунун себептерин түшүнбөй туруп эле баары андай эмес экендигин далилдөө. Жок, бул андай эмес. Сиз туура эмес ойлонупсуз. Биздин маркетинг план ар бир адамга чындап акча тапканга жардам берет. Биздин компания баардыгына бирдей мүмкүнчүлүк берет. Бизде баары биринчи. Туура жооптор. Сиз эң маанилүү суроону козгодуңуз. Айтыңызчы, эмне үчүн сиз антип ойлойсуз? Сизди эмне үчүн антип ойлогонуңуз мага өтө кызык болуп жатат. Суроо. Эмне үчүн баары эле иштеп таба алышпайт? Кооптонуу. А мен дагы акча иштеп тапсам болобу? Акча иштеп табууга болгон мүмкүнчүлүктү көрүүгө болгон каалоосу, ийгиликсиз, кедей болуп калууга болгон коркунуч, өзүнө ишенбөөчүлүк жана керектөөсү аныкталган эмес. Туура эмес жооп. Баары сизден гана көз каранды. Адамдар ар кандай да, баардык эле чөйрөдө баары эле көп акча таба беришпейт. Ким чындап иштеп табууну кааласа, ал сөзсүз биздин компаниядан акча көп табат. Туура жооп. Мен сизди жакшы түшүнүп жатам. Ар бир эле адам туура жолду тандагысы келет. Айтыңызчы, эмне үчүн сиз баары эле акча иштеп таба албайт деп ойлойсуз? Сиз мага эң кызыктуу суроо бердиңиз. Сизди мен да акча иштеп тапсам болобу деген суроо кызыктырабы? Мен сизди туура түшүндүмбү? Суроо. Бул бизнес жетишпеген турмуштагы адамдардын бизнеси. Кооптонуу. Өзүн өзү жакыр сезүү жана өзүнө ишене албагандык, конкреттүү бир ишмердүүлүктөн бутуна туруп кетүүгө болгон керектөөчүлүк, элге күлкү жана талкуу болуудан кооптонуу.
Туура эмес жооп. Сиз бул бизнести жөн гана билбейсиз же түшүнбөйт экенсиз. Биздин компанияда өтө бай адамдар иштейт. Сиз туура эмес ойлонот экенсиз. Андай ойлобоңуз. Биздин компанияда өтө көп адамдар мурдагы ишинен байып кеткенине карабастан биз менен кызматташат. Туура жооп. Айтыңызчы, эмне үчүн бул жетишпеген адамдын бизнеси деп ойлойсуз? Менин түшүнүгүм боюнча сизди бул жерден байып кетүүгө болобу деген ой кызыктырат, туурабы? Мага сиздин бардык нерсени билгиңиз келгени аябай жакты. Келиңиз бул суроону кеңири талкуулайлы. Суроо. Бул мен үчүн эмес. Мен бул ишти жасай албайм. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Оңтойсуз абалда калуу коркунучу, өзүнө ишенбөөчүлүк, жаңы таанышка ишенимдин жоктугу, муктаждыктары аныкталган эмес, бизнестин тереңдигин жана дистрибьютордун аткаруучу жумушун билбегендик, информация туура эмес берилген. Туура эмес жооп. Кооптонуунун себебин тактабай туруп эле сизде баары жакшы болот деп ишендирүү. Сиз коммуникабелдүү, сөзмөр, кызыктуу адам экенсиз. Мен да башында ошондой ойлогом. Карап көрсөм башкалар жасап эле жатат, сиз дагы жасай аласыз. Сизде сөзсүз түрдө баары жакшы болот. Туура жооп. Айтыңызчы, эмнеге бул сиз үчүн эмес? Эмне үчүн сиз бул ишти жасай албайм деп ойлойсуз? Ар бир адам туура жол тандагысы келет. Мен сизди түшүнөм. Суроо. Мен адамды кайдан табам? Мен тааныштарым аз. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Оңтойсуз абалда калуу коркунучу, өзүнө ишенбөөчүлүк, жаңы таанышка ишенимдин жоктугу, муктаждыктары аныкталган эмес, бизнестин тереңдигин жана дистрибьютордун аткаруучу жумушун билбегендик, информация туура эмес берилген. Туура эмес жооп. Кайдан адам тапса болорун айтып баштоо. Чынында ар бир адамда өтө көп тааныштары болорун түшүндүрүүгө аракет жасоо. Туура жооп. Сиз түз эле профессионалдуу суроолорду берип жатасыз. Сиз кантип жаңы тааныштарды тапса болорун жана алар менен кирешелүү, кызыктуу бизнес менен кантип алектенсе болорун билгиңиз келип жатабы? Айтыңызчы, эмне үчүн бул жөнүндө сурадыңыз? Сиз тааныштарыңыз көп болуусун каалайсызбы? Суроо. Бул аялдардын бизнеси. Суроонун артында жаткан кооптонуу, оңтойсуз абалда калуу коркунучу, талкуу, күлкү болуудан, адамдардын аны укпай калуусунан кооптонуу, күчүн демонстрациялоосу, алсыз жетишпестикте жашап калуу коркунучу, керектөөсү туура эмес аныкталган. Туура эмес жооп. Кооптонуунун себебин талдабай туруп, сизде баары жакшы болот деп ишендирүү. Бул андай эмес, туура эмес ойлонупсуз. Биздин компанияда өтө көп эркектер иштейт. Туура жооп. Өтө кызык. Эмне үчүн сиз антип ойлойсуз? Айтыңызчы, эмне үчүн сиз бизнести аялдардын бизнеси деп ойлойсуз? Бул жөнүндө айтканыңыз жакшы болду. Келиңиз кеңири талкуулап көрөлү. Эмнени сиз чыныгы аялдардын бизнеси деп ойлойсуз? Суроо. Азыр адамдарда акча жок, кризис. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Башкаларга өзүмчүл болуп көрүнүүдөн кооптонуу, өзүнө өзү ишенбөөчүлүк, өзүнө өзү төмөн баалоосу. Туура эмес жооп. Башкалар үчүн чечим чыгаруунун кереги жок. Биз экөөбүз билбейбиз да, адамдарда акча бар же жок экенин. Базарды кыдырып көрүңүз, кафелерге кирип көрүңүз. А сиз болсо акча жок дейсиз. Туура жооп. Сиз маанилүү суроону козгодуңуз. Айтыңызчы, сиз жакшы нерселерди сатып алуу мүмкүнчүлүгүңүз жогорулоосун каалайт белеңиз? Сизде акча пайда болуусун каалайт белеңиз? Суроо. Менде акчам жок. Менде бизнес баштоого акчам жок. Кооптонуу. Акча жок деген ал классикалык бизнестен баш тартуу. Бул жөн гана мойнуна жоопкерчиликти алгысы келбегендик жана сизге болгон ишенимдин жоктугу. Жашоону өзгөртүүдөн кооптонуу жана өзүнүн комфорт зонасынан чыгууну каалабоосу. Туура эмес жооп. Эгер адам кааласа, анда дайым акчаны тапса болот. Акча сурап турса болот. Мындай позиция менен сизде эч качан болбойт. Туура жооп. Айтыңызчы, сизде акча ар дайым болуусун каалайт белеңиз? Акча иштеп тапкыңыз келип турат. Мен туура түшүндүмбү? Айтыңызчы, сиз акча иштеп тапканга эмне жолтоо болуп жатат? Суроо. Мага акча берип турсаң, мен контракт түзөм. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Клиентти
манипуляциялоо, результат үчүн жоопкерчиликти дистрибьютордун өзүнө калтыруу, сизге болгон ишенимдин жоктугу, алданып калуудан кооптонуу. Туура эмес жооп. Клиент үчүн толук же бөлүп төлөөгө болгон бардык иш-аракеттер. Туура жооптор. Эмне үчүн сиз менден акча суроону чечтиңиз? Кайсы бир суроолор сизге ишенбөөчүлүк жаратууда? Мен сизди туура түшүндүмбү? Мен бул бизнесте экөөбүз бирдей укуктагы партнерлор катары баштагым келип жатат. Суроо: бул жерде акча салуу керекпи? Же бул жерде акча салуу керек? Тактагысы келет. Бул жерде акча салуу керекпи? Суроонун артында жаткан кооптонуу, жоготуп алуу, алданып калуу коркунучу, сизге болгон ишеничтин жоктугу, бизнеске салынган акчанын кантип клиентке иштөөсүн билбегендик. Туура эмес жооп. Ооба, бирок чоң эмес. Сизди бул тынчсыздандырып жатабы? Бардык эле бизнеске акча салуу керек. Туура жооп. Эң жакшы, келиңиз ошол акчаны сизге кантип иштөөсү жөнүндө чогуу талкуу кылып көрөлү. Сиз азыр эле акча салуу жөнүндө укмуштуудай фразаны айттыңыз. Сиз эң туура ойлонупсуз. Эмне үчүн сиз бул жөнүндө айттыңыз? Эмне үчүн сиз бул жөнүндө сурадыңыз? Суроо: мен эч нерсе сатып албай эле иштесем болобу? Суроонун артында жаткан кооптонуу, жоготуп алуу, ийгиликсиз болуу коркунучу, бизнеске, өзүнө, продукциянын керек экендигине болгон ишенимдин жоктугу, дистрибьютордун иш-аракетин жана бизнестин өзгөчөлүгүн түшүнбөөчүлүк, результат үчүн өзүнө жоопкерчиликти алуусу. Туура эмес жооп. Жок, андай кылууга болбойт. Эч акча салбай туруп, эч бир жерден акча иштеп табууга болбойт. Эч бир нерсе алууга да болбойт. Продукциянын эмнеге керектигин дароо айтып баштоо. Туура жооп. Мага түшүнүүгө жардам бериңизчи. Эмне үчүн сиз бул жөнүндө сурадыңыз? Өзүңүз кандай ойлойсуз? Мага сиздин ой пикириңиз кызыктуу. Келиңиз бирге бул суроону талкуулап көрөлү. Суроо: бул кымбат? Суроонун артында жаткан кооптонуу. Классикалык отмазка. Проблемалары жана муктаждыктары аныкталган эмес. Сизге болгон ишенимдин жоктугу жана эмне үчүн бул ага керек экендигин түшүнбөөсү. Алданып калуу, ийгиликсиз болуу, жоготуп алуу коркунучу. Туура эмес жооп. Жакшы продукция кымбат турат. Азыр эмне арзан экен? Ден соолук акчадан кымбат. Бардык нерсенин сапатына жараша турат. Сиз бул продукция кандай пайда алып келерин эстебей жатасыз. Туура жооп. Башка туура келүүчү көз караштарды изилдөө, байланышты жана ишеним мамилесин жакшыртуу, анын муктаждыктарын жана проблемаларын аныктоо, кандай болгондо да эшикти ачык бойдон калтыруу, кызматташууга болгон каалоону айтуу, кийин кайдан издөөсү боюнча маалымат жана бардык жалпы жакшы нерселерди каалап узатып коюу. Суроо: муну менен алектенгенге убакыт жок. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Классикалык отмазка, проблемалар жана муктаждыктар аныкталган эмес, сизге болгон ишенимдин жоктугу жана эмне үчүн бул ага керек экендигин түшүнбөөсү, алданып калуу, ийгиликсиз болуу, жоготуп алуу коркунучу. Туура эмес жооп. Клиентти көндүрүүнүн аракетин жасоо. Эгер каалоо болсо ар дайым убакыт тапса болот. Аздан баштаса болот. Күнүнө 2 саат убакыт бөлүү керек. Туура жооп. Айтыңызчы, сиз адатта өзүңүздүн убакытты кантип бөлүштүрөсүз? Башка туура келчү көз караштарды изилдөө жана ишенүү мамилесин жакшыртуу, анын муктаждыктарын жана проблемаларын аныктоо, кандай болгон күндө да эшикти ачык бойдон калтыруу. Мага күйөөм же аялым уруксат бербейт. Суроонун артында жаткан жоопкерчилик. Суроонун артында жаткан кооптонуулар. Өзүнө жоопкерчиликти алууну, комфорт зонадан чыгууну каалабоо, кооптонуу, чоңоюудан коркуу, өзгөрүүдөн жана ийгиликсиз болуп калуудан коркуу, өзүнө ишенбөөчүлүк, муктаждыктар аныкталган эмес, клиентти манипуляциялоо. Туура эмес жооп. Мен сиздин өзүңүздүн оюңуз бар деп үмүттөнөм. Сиз өзүңүздү көбүрөөк сыйлашыңыз керек жана өзүңүз чечим алышыңыз керек. Күйөөңүзгө сиздин жөн гана каблуктун астында кармоо пайдалуу болсо керек да. Туура жооп. Айтыңызчы, анын мындай чечим
кабыл алуусун сиз кантип түшүндүрөт элеңиз? Бул боюнча сиздин оюңузду билүү мен үчүн кызыктуу болор эле. Суроо. Мен башка сетевой компанияда иштейм. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Өзүнүн тандоосу болгон мурдагы компаниясына ишенимдүүлүгү, өзүн жана өзүнүн баштапкы тандоосун коргоо, өзүндөгү бир нерсени жоготуп алуудан жана жаңылануудан кооптонуу. Туура эмес жооп. Чабуул коюп, биздин компания сиздин компаниядан жакшы деп жаш балдардын оюнун ойноо. Туура жооп. Коллегамды жолуктурганыма кубанычтамын. Бул укмуш сонун. Бул жөнүндө кененирээк айтып бериңизчи. Өзүңүздүн таржымалыңыздан четтеп, компаниянын артыкчылыктарын көрсөткөнчө, биринчи кезекте өзүңүздү жакшы адам жана жакшы бизнес партнер катары көрсөтүү. Суроо. Бардык документтердин подделкасын жасоого болот. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Алданып калуу, сизге болгон ишенимдин жоктугу, комфорт зонасын таштап кетүүдөн жана өзүнүн мойнуна жоопкерчиликти алуудан коркуу. Кооптонуу. Туура эмес жооп. Дароо чабуулга өтүү. Сиз туура эмес ойлонупсуз, өзү андай эмес. Биздин бизнес закондуу түрдө иштейт жана легалдуу компания. Ишендирүүгө аракет жасап, көп сандаган мисалдарды келтирүү жана башка ушул сыяктуулар. Туура жооп. Сиз туура айттыңыз, документтерди подделка жасоого болот. Ошондуктан мен сизге өзүңүз бардык документтердин чындыгын өз алдынча изилдеп чыгууну сунуштайм. Суроо. Мен жашыраак болгонумда? Суроонун артында жаткан кооптонуу. Комфорт зонасынан жашоосунда бир нерсе өзгөрүүдөн коркуусу жана чыңалуу жаралуусу, өзүнүн ишенимине албоочулук, ийгиликсиз болуудан кооптонуу муктаждыктары аныкталган эмес. Туура эмес жооп. Биздин компанияда сизден да жаш уулуулар чоң ийгиликтерди жаратууда. Жашоо ушунусу менен эле бүтүп калбайт да, деп адамды ишендирүүгө болгон аракет. Туура жооп. Эгер сиз жаш болгонуңузда эмне өзгөрмөк? Айтыңызчы, сизге азыр бул нерсе менен алек болгонго эмне тоскоол болууда? Таржымалдарды айтып берүү, жолугушууга чакыруу, ошол эле жаштагы дистрибьютор менен тааныштыруу. Суроо. Ойлонуп көрүү керек. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Классикалык отмазка, проблемаларды жана муктаждыктары аныкталган эмес, ишенимдин жоктугу, жаңы тааныш эмес нерседен кооптонуу, өзүнө жоопкерчиликти алуудан жана туура эмес чечим кабыл алуудан коркуу. Туура эмес жооп. Сиз бул нерсени сизге керек экенин түшүнүшүңүз керек. Бул нерсе бизге керек. Туура жооп. Мага түшүнүүгө жардам бериңизчи. Сиздин кооптонуулар эмне себептен пайда болууда? Мен сизди жакшы түшүнөм. Ар бир адам туура жолду тандагысы келет. Бир аз тынчтаныңыз. Айтыңызчы, сиздин оюңуз боюнча биздин макулдашуубузга эмне жардам бериши мүмкүн? Суроо. Сиз мунун баарын айтууга аргасызсыз, себеби сизге продукцияны сатуу керек. Сиз өзүңүздүн пайданы ойлоп жатасыз. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Өзүнүн пайдасын табууга болгон муктаждык, жоготуп алуудан, алданып калуудан кооптонуу, мени пайдаланып кетет деп коркуу, адамдардын сөзүнө калуудан кооптонуу, муктаждыктар аныкталган эмес жана ишенимдин жоктугу. Туура эмес жооп. Өзүңүздүн пайда жөнүндө айтылган ойду четке кагуу. Мен сизге жардам бергим келет. Сиздин мени түшүнбөй жатканыңыз өкүнүчтүү. Туура жооп. Айтыңызчы, эмне үчүн сиз мени өзүнүн пайдасын ойлоп жатат деп ойлойсуз? Мен чындап эле пайда жагын издеп жатам. А сиз өзүңүздүн пайдаңызды тапкыңыз келеби? Эң туура. Азыр биз мунун сиз үчүн канчалык пайда экендигин талкуулап көрөбүз. Мен чындап эле саткым келип жатат. Мен үчүн ал экөөбүз мындан пайда табабыз дегенди түшүндүрөт. Суроо. Муну кыдырып сунуштоо керек, адамдарды көндүрүү керек. Суроонун артында жаткан кооптонуулар. Бирөөнүн артынан чуркап товарды таңуулоодон жана аны адамдардын албай коюусунан кооптонуу. Мурдагы сетевой маркетингдеги негатив тажрыйбасы, өзүнүн төмөн баалоосу, бизнести тереңинен түшүнбөөсү жана дистрибьютордун жасаган иш аракетин билбөөсү. Туура эмес жооп. Жок, бул мындай эмес. Сиз адашасыз. Жок, кыдырып сунуштоонун кереги жок. Жөн гана бул жөнүндө өзүңүздүн тааныштарга айтуу керек. Адамдарга
аларга жардам берүүчү нерсени сунуштоонун эч кандай жаман жери жок. Мен да ошентип ойлогонмун. Эмне экен? Биз баарыбыз эле сатуучубуз жана сатып алуучубуз. Туура жооп. Айтыңызчы, эмне үчүн сиз сунуштоо керек деп же адамдарды көндүрүү керек деп ойлойсуз? Сиз өтө маанилүү суроону козгодуңуз. Келиңиз чогуу талкуулап көрөлү. Айтыңызчы, сатуу дегенде сиз эмнени түшүнөсүз? Акыркы суроо. Бул секта. Суроонун артында жаткан кооптонуу. Жаңы жана түшүнүксүз нерселерден кооптонуу. Бирөөлөргө көз каранды күлкү болуудан коркуу. Стереотиптер. Туура эмес жооп. Жок, бул секта эмес, маанилүү бизнес жана олуттуу компания. Эгер секта мага акча иштеп тапканга жардам берсе, анда секта боло берсин. Туура жооп. Айтыңызчы, эмне үчүн сиз бул секта деп ойлойсуз? Сизде бул бизнести секта дегенге негиздериңиз бар деп ойлойм. Маалымат жана пропагандалоого салынган ар бир $, курал-жарак куруучу системаны түзүүгө кетирилген $10 бир кыйла баалуураак. Анткени маалымат саат сайын бардык жерде иштеп турган мезгилде экинчиси иш жүзүндө бир да колдонулбосу мүмкүн. Ричард Никсон, АКШнын 37-президенти. Кудайга дагы коңгуроо керек. Француз жарнамачыларынын урааны. Жарнаманын ар бир сөзү маанилүү болуусу керек. Жакшы жарнама калемпири менен болуу керек. Евгений Чичеваркин, өндүрүүчү. Адамдар бир нерсеси менен жашашпайт. Алар эмнеси жок болсо, ошонун арасында жашашат. Ошондуктан алардын жашоосу боштук болуп, эч кандай толук нерсе жок. Ошо. Биздин Пайдалуу китептер каналына кош келипсиздер. Жакын адамдарыңыз ийгиликтүү болушун кааласаңыз, бөлүшүп, лайк басууну унутпаңыз. Жаңы аудио китептерди өткөрүп жибергиңиз келбесе, каналга катталып, коңгуроону басканды унутпаңыз. Алар эмне дешет? Жердеги 95% адамдар инерттүү масса. 1%-ын ыйыктар түзөт, жана да 1%-ын эч нерсеге өтпөгөн жамандар түзөт. Калган 3%-ын бир нерсеге жетүүчүлөр жана жетишкендер түзөт. Стивен Кинг, Өлүү зона. Көптөгөн адамдарга бир нерсени өзгөртүүгө көбүнчө алар тоскоол болушат. Алар бул бизнес сиз үчүн эмес дешет. Алар бул пирамида дешет. Алар адамдарда акча жок дешет. Алар сиз тийиштүү жашта эмессиз дешет. Алар көрөбүз, сен акча табаар экенсиң. Сен акча тапсаң, анан ойлонобуз дешет. Алар азыр ылайыктуу убакыт эмес дешет. Алар биздин кошунабыздын жээни сетевой бизнестен эч нерсе иштеп таппады дешет. Алар сиз бул бизнес менен алектене албайсыз дешет. Алар сизди жакшы жумушка орношушуңуз керек дешет. Алар бул алдамчылык дешет. Алар сиз кыла албайсыз дешет. Алар бул бизнес менен сиз жашаган жерде эмес, Америкада же Москвада алектениш керек дешет. Алар сиздин продукция эч кимге керек эмес дешет. Алар телевидениеден 1997-жылы кандай берүү көргөндүгүн айтышат. Алар так билишет. Сиз эмне жөнүндө ойлонушуңуз керек, кандай жашашыңыз керек, эмне менен алектенүүңүз керек жана канча табышыңыз керек. Алар бул сиздин гана кошуналар, туугандар, достор жана башка жакшылык кылуучулар эмес. Алар бул кухнядагы шкафтын артындагы таракан сыяктуу сиздин аң сезимиңизге орношкон башыңыздагы ойлор. Жарыкты өчүрүүрүңүз менен алар чуркап чыгышып, өздөрүнүн кир жумуштарын башташат. Ошентип сизде эки гана жол бар. Биринчи, бул бизнеске түкүрүп салып, жакшы жумушка саат 8-ден кечки саат 5-ке чейинки орношуп, алар сыяктуу батирде жашап, алар сыяктуу жерлерди эс алып, алар көргөн кооз жашоо жөнүндө телесериалдарды көрүп жашоо. Экинчи, бул таракандарды бир чаап өлтүрүп, өзүңүзгө Марил Ванна кеңеш бергенде эмес жашоону тартуулоо. Биздин бизнесте сизди оор, бирок кызыктуу жумуш. Өзүңүздүн үстүңүздөн иштөө, өз коркунучтарыңыздын жана шектенүүлөрүңүздүн, өз мүнөзүңүздүн үстүнөн иштөө күтөт. Сизди жүздөгөн, мүмкүн миңдеген каршы болуулар күтөт. Бирок каршы болуулар сизди күчтүүрөөк кылат. Ошентип, бир куттуу күндө сиз өзүңүздүн командада ондогон, андан соң жүздөгөн, мүмкүн миңдеген алар сыяктуу эмес адамдарды табасыз. Бул адамдар сиз таланттуу жана акылдуусуз дешет.
Бул адамдар өзүбүздүн кеңешчибиз менен сыймыктанабыз дешет. Бул адамдар сизди спонсор деп аташат. Бака жөнүндө уламыш. Бир жолу бир нече бака чуркоо боюнча мелдеш уюштурууну чечишти. Алардын максаты бийик мунаранын чокусуна чейин чуркоо болчу. Мелдешти көрүү жана катышуучуларды куботтоо үчүн көптөгөн көрүүчүлөр жыйналышты. Ошентип чуркоо башталды. Чынын айтуу керек, көрүүчүлөрдүн эч кимиси бакалар чокуга чейин чуркап чыга алышат деп оюна да алышкан эмес. Бардыгына мындай сөздөрдү угууга болор эле. Кандай оор! Алар эч качан чокуга жете алышпайт. Алар чыга алышпайт. Мунара ашыкча бийик. Бакалар биринин артынан бири аралыктан кете башташты. Бирөөсү гана түрүү өйдөлөп тырышып баратты. Адамдар кыйкырып жатышты. Бул ашыкча оор. Эч ким муну эптегенге күчү жетпейт. Бакалардын көпчүлүгү акыркы күчтөрүн жоготушуп, мелдешти калтырышты. Бирок бир бака көгөрүп, максатка карай умтулууну улантты. Ал эч кандай жеңилүүнү каалаган жок. Акырында бул бакадан башка эч ким калган жок. Ал болуп көрбөгөндөй күч менен мунаранын чокусуна жалгыз жетти. Мелдештен кийин башка катышуучулар анын кантип жеңгендигин билүүнү каалашты. Бир катышуучу жеңүүчү бакага кантип мындай натыйжага жеттиң жана максатка кандай келдиң деп суроо үчүн жакындап келди. Көрсө, жеңген бака дүлөө экен. Мораль. Эч качан бардык нерсеге тескери жана пессимисттик мамиле кылган жаман адаты бар адамды укпа. Анткени алар сен жүрөгүңдө сактаган сенин эң сонун жылдарыңды жана үмүттөрүңдү уурдап алышат. Дайыма сөздүн күчү жөнүндө эсте. Ар бир сөз жазылган же айтылган болсун, сенин жүрүш турушуңа таасирин тийгизет. Ошондуктан дайыма позитивдүү маанайда бол. Жана баарыдан мурда сага сөзүңдүн, кыялдарыңдын ишке ашыра албайсың дешкенде жөн гана дүлөй бол. Дайыма мен баарына жетише алам деп ойлон. Жаадан атуу. Бир жолу жаңы адам жаадан атууну үйрөнгөнү келди. Мугалим аны эмнеге жөндөмдүү экендигин көрөйүн деп чечти. Жаңы адам 2 жебе алып мишенге жөнөдү. Окутуучу мындай деп башын чайкады. Эч качан 2 жебе алба. Экинчи жебеге үмүттөнүп, биринчи жебеге кайдыгер болосуң. Дайыма менде бир гана шансым бар деп эсепте жана жалгыз жебе менен мелжеген жериңе тийгизүүгө аракеттен. Сетевой маркетингде алгачкы кадам эң маанилүү болуп эсептелинет. Ошондуктан бул уламыштын негизинде өз турмушуңда жаңы бир нерсе издеп жана колдонуп жүргөн адамга бир нече кеңеш берер элем. Алгачкы кадам жасоону үйрөнүңүз. Анан өзүңүздү өстүрүңүз. Биринчи жолу бир нерсе жасаганда алдыга чуркабаңыз. Ушул башталыш гана сенин өсүп өнүүүң үчүн негиз болот. Башталышка канча сапаттуу мамиле жасасаң, ишиң ошончо жакшы жылат. Анча чоң эмес айырма. Бир чыгыш башчысы бардык киши биринин артынан бири түшүп калгандай түшүн көрөт. Ал катуу толкунданып, өзүнүн түш жоруучусун чакырат. Ал анын көңүл коюп угуп мындай дейт. Өкүмдар, мен сизге кайгылуу кабар билдиришим керек. Сиз жакындарыңыздын биринин артынан бирин жоготосуз. Бул сөздөр башчынын каардануусуна алып келди. Ал түш жоруучуну түрмөгө камоону жана башка түш жоруучуну чакырууну буйруду. Ал түштү угуп мындай деди. Мен сизге кубанычтуу кабар билдиргенимге бактылуумун. Сиз өзүңүздүн туугандарыңыздын баарынан көп жашайсыз. Башчы кубанып, аны жооруган үчүн беришендик менен сыйлады. Кызматчылар абдан таң калышты. Сен деле өзүңдөн алдыңкы байкуш айтканды айттың. Анан эмнеге ал жазаланды, а сен сыйлык алдың деп сурашты. Ал мындай деп жооп берди. Биз түштө экөөбүз бирдей эле жоорудук, бирок баары эмне айтууда эмес, аны кантип айтуудан көз каранды. Forever Living Products компаниясынын артыкчылыгы жөнүндө презентация. Ар бир үй бүлөдө ден соолук боюнча көйгөй бар экени жашыруун эмес. Чоң көйгөй болбосо да, бирок бар. Артрит, ашказан язвасы, псориаз жана башка. Биз адамдар тарабынан канчалык көп сандаган дарылар ичилгенин абдан көп көрөбүз. Бирок бул химиялык дары-дармектердин тескери эффекттери бар экендигин унутабыз. Бирин дарылап, башкасын өлтүрөбүз. Дарыгерлер көбүнчө дарыны өмүр бою ичүүдөн башка альтернатива беришпейт. Көбүнчө токсикалык жана бузуучу.
Дарылар оорунун өнүгүшүн гана токтотуп, бирок дарылай албайт. Анткени дары-дармек өндүрүүчүлөр өзүнүн жылдык кирешесинин 60%-ын дарыгерлердин жардамы менен дары сатуудан алышат. Жыйынтыгында абдан кайгылуусу статистика азыр өлүмдүн саны боюнча жүрөк кан тамыры ооруларынан, онкологиядан, травмадан кийинки дүйнөдө 5-орунда дарынын тескери таасиринен же дары туура эмес кабыл алуудан болгон өлүм турат. Бул боюнча YouTube'дан «Осторожно, лекарство» деген видеону көрүп койсоңуздар болот. Бирок альтернатива бар го. Дайыма эки медицина болгон. Салттуу жана салттуу эмес. Биз баарыбыз эле элдик медицинага кылымдар бою текшерилген рецепттерге, жаратылыш берген баардык жакшы нерселерге ишенебиз. Биз баарыбыз алоэ жана бал бул доктордун керемети экенин билебиз. Компания Forever Living Products алардын негизинде продукцияларды чыгарат. Алоэ вера жана ары өстүрүүнүн продуктусу бизге ден соолук жана сулуулук берет. FLP продукцияларынын артыкчылыгы: баасы боюнча ыңгайлуу, пайдаланууда ыңгайлуу жана жөнөкөй. Алоэ жана бал миңдеген жылдар бою адамдарга белгилүү, көп функциялуу, күнүмдүк пайдаланылат жана ар бир адамга керек. Тиш пастадан баштап кир жуучу суюктукка чейин. Түгөнөт жана кайра сатып алууну талап кылат. Экологиялык таза жердин ичүүчү суусу менен сугарылышы, колдо жыйноо, химиялык азыктын жоктугу. Жогорку сапаттуу. Биринчиден, алоэ боюнча эл аралык илимий кеңештин баасы сертификат, кашер сертификаты, Ислам коомунун кубаттоо сертификаты халал, Россиянын МЧС продукцияны пайдаланат сертификаты берилген. Экинчи, алоэни турукташтырууга стабилизация, эксклюзивдик патент, кычкылдануу процесстерин токтотуу. Үчүнчү, 4 жылга алоэнин тирүү касиетин сактоо бардык продукцияларда. Ден соолукка карама каршы таасири жок. Упаковкага эксклюзивдик патент, 3 катмарлуу жарыкты өткөрбөөчү атайын пластик. Үнөмдүү, супер эффективдүү. FLP компаниясынын артыкчылыгы: биринчи, алоэден жасалган жана ары продуктусун өндүрүү боюнча дүйнөлүк лидер. Экинчи, MLM системасындагы дүйнөдөгү эң тез өнүгүп жаткан компания. Үчүнчү, 147 өлкөдө өкүлчүлүгү бар. Сатып алуу көлөмү боюнча Япония, Германия, Англия, Италия, Индия сыяктуу өнүккөн өлкөлөр лидер. Төртүнчү, АКШ емиши боюнча эң жакшы бизнес куруучу. Бул тазалыкты жана продукциянын жогорку сапатын эң чоң көрсөткүчү. Бешинчи, Америка жана Канада боюнча эң жакшы. Кытай топторунун активдүү ишинин эсебинен Торонто, Канада эң жакшы. Кытайлар салттуу эмес медицинаны тутунушат. Акыркы жылдарда АКШдагы орус тилдүү топтор жогорку натыйжаларды көрүүдө. Жетинчи, компания дарыгер адистер менен иштейт, врачтар менен иштейт. Сегизинчи, 2010 жылда жылдык товар айлануусу 3 миллиард АКШ долларын түзгөн. Тогузунчу, товар айлануунун кыйшаюусуз өсүшү 43 жыл ичинде сатуунун көлөмү төмөндөгөн эмес. Онунчу, Forever'ге дүйнөдөгү алоэ веранын 85% тиешелүү. 11. Forever биржада акциясын сатпайт, жеке менчик компания болуп эсептелинет. 12. Forever бардык скиллдер үчүн көзөмөл жүргүзөт, өстүрүү, өндүрүү жана сатуу. 13. Соопчулук иш аракеттери. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары үчүн бала бакчаларды кармоо, травмадан кийинки күйүк реабилитациялык борборду колдоо, согуш болгон жерлерде продукцияны колдонгон үчүн Афганистан, Иран компания FLP компаниясы АКШ армия командачылыгынын ыраазычылык каттарын алган. 14. 43 жыл ичинде FLP бир да жолу өзүнүн кызматкерлери жана дистрибьюторлорунун төлөм чектерин ар бир айдын 15-нен кечиктирген эмес. Маркетинг пландын артыкчылыгы: бекер келишим жана бекер компьютердик тейлөө. Биринчи, бекер компьютердик тейлөө. Экинчи, статусту тастыктоо деген сыяктуу атайын жок, реквалификациянын жоктугу.
Үчүнчү, алгачкы акча салуунун жоктугу, ар бир адам үчүн кирүү мүмкүндүгү. Төртүнчү, статусту сатып алуу мүмкүн эмес. Бешинчи, маркетинг дистрибьютордун кайра сатып алуусуна багытталган. Бизнеске кирүүсүндө чоң сумма салууга багытталган эмес. Алтынчы, карьердик тепкич боюнча төмөн кулоо мүмкүн эмес. Жетинчи, иш аракетти убактылуу токтотуудан командаңды жоготуу мүмкүн эмес. Сегизинчи, продукцияны жана маркетингдин уникалдуулугу тез дубликация жасоого жана команданын тизмектелишине алып келет. Тогузунчу, бизнести бүт дүйнө боюнча өнүктүрүү мүмкүндүгү. Онунчу, машина, үй, яхта алуу үчүн бонус алуу мүмкүнчүлүгү. 11-ci, компаниянын эсебинен Европалык раллиге жана эл аралык АКШ раллиге катышуу. 12-ci, тобокелчиликсиз, риск жок бизнес. Акча салуу жок үчүн акча жоготуу мүмкүн эмес. 13-cü, адилеттүү бизнес. Адам канча көп иштесе, ошончо пайызы жана бонусу жогору. 14-cü, бардык деңгээлде бекер окутуу. Skype конференция, Zoom конференция, вебинарлар. 15-cü, продукцияны кайтарууга жана бизнестен чыгууга кепилдик, гарантия берилет. Ийгилик жөнүндө цитаталар жана афоризмдер. Ийгиликке команданын тажрыйбасын колдонууну каалаган, командада иштөө тажрыйбасы бар гана адамдар жетишет. Эдвард Лоуар, EOSC компаниясынын эффективдүү уюштуруу борборунун жетекчиси. Эгерде сиз ийгиликке жетишүүнү кааласаңыз, анда ийгиликсиздин санын 2 эсеге көбөйтүү зарыл. Томас Джон Отсон, легендарлуу америкалык ишкер жана жетекчи, IBM компаниясынын негиздөөчүсү жана президенти. Ийгиликтин эң маанилүү формуласы болуп, адамдар менен тил табыша билүү эсептелет. Теодор Рузвельт. Ийгиликтин эч кандай жашыруун сыры жок. Бул даярдыктын, оор жумуштун жана ката кетирүүдөн сабак алуунун натыйжасы. Колин Пауэлл. Көйгөйдү чечпеңиз, мүмкүнчүлүктү издеңиз. Джордж Гилдер. Эгерде сиз коюлган максаттардын үстүнөн иштесеңиз, анда бул максаттар сизге иштейт. Джим Рон. Ар бир каалоо сага аны ишке ашырууга зарыл болгон күч менен бирге берилет. Мүмкүн, бирок бул үчүн эмгектенүүгө туура келет. Ричард Бах. Сиздин канча көп кулаганыңыз мааниге эмес, сиздин канча көп турганыңыз маанилүү. Вин Ломбардин. Пассивдүү кирешенин булактары же камсыз болгон жашоого жол. Ар бир адамдын жашоосунда ал өзүнүн келечеги жөнүндө ойлонуучу учур келет. 10-15 жылдан кийин менин жашоом кайда өзгөрөт жана мен эмне болом? Мен иштей албай калган мезгилде жана картайганда эмне болот? Менин пенсиям мага жетеби? Бул учурда мен өзүмдү коомдун толук кандуу мүчөсү сезе аламбы? Пассивдүү киреше бул байлыкка чыныгы жол экендигин барган сайын көп адамдар түшүнүп башташты. Анткени бир гана пассивдүү киреше адамдын каржыдан көз карандысыз кылат. Бекеринен бай адамдар перспективасында пассивдүү киреше алып келе турган иш кылуу керек жана тыйын үчүн аткарылуучу жумушка убакыт коротпоо керек деп айтышпайт. Пассивдүү киреше деген эмне? Пассивдүү киреше бул сиздин түздөн түз катышууңузсуз иштеген ар түрдүү булактардан сиз үзгүлтүксүз алуучу акчалардын агымы. Буга төмөндөгүлөр кирет: банкка акча салуу, кыймылсыз мүлктү ижарага берүү, баалуу кагаздарга акча салуу, өзүңүздүн бизнесиңиз жана башка. Ага ар бир адамдын жетүүсүнө жол бар. FLP компаниясы сизге мындай мүмкүнчүлүктү тартуулайт. Компанияга келип жаңыдан товар алганыңызда сизде 5% арзандатуу болот. Сизде жаңы статус болот. Статустун аты ассистент супервайзер деп аталат. Эгерде командаңыз менен 2 айдын ичинде 25 балл топтой турган болсоңуз, анда сизде супервайзер деген статус болот. Супервайзер статусунда сизде 38% арзандатуу болот. Эгерде команда менен 2 айдын ичинде 75 балл же
case credit топтосоңуз, анда сизде ассистент менеджер деген статус болот. Ассистент менеджер 43% скидкага ээ болот. Ошондой эле команда менен 2 айдын ичинде 120 же 4 айдын ичинде 150 балл топтосоңуз, менеджер деген статуска ээ болосуз. Менеджерлер де 48% скидкага ээ болот. Эсептеши ыңгайлуу болуу үчүн компанияда Credit Case CC1 кабыл алынган. Баасы болжол менен $189 жана бардык бонустар бул суммадан эсептелинет. Буйрутмада башында 2 арзандатуу бар. 5% жана 30%. 5% арзандатууда 1 CC-нин баасы болжол менен $160 барабар. 30% арзандатууда 1 CC-нин баасы болжол менен $132 барабар. Мисалы, бир банка алоэ вера гель $16,95 болгон болсо, 5% арзандатуу менен $16,11, 30% арзандатуу менен $11,87 барабар болот. Жигердүү эмгектенүүсүз ийгиликке умтулуу бул эгилбеген түшүмдү күтүү сыяктуу эле. Дэвид Блай. Эсиңизге түйүңүз, акча көбөйүү жөндөмдүүлүгүнө ээ. Франклин.